Бул китептерди көрүп жана Кесиби мугалим болгондуктан быжы бала кезинен берки адатыбы Айтор Нарын районундагы эмгектала айыл аймагын мекендеген Өмүрзак Идирисов бош убактынын көбүн китеп окуу менен өткөрөт. Тилекке каршы бүгүнкү күндө өзү сыяктуу адабият менен достошкондор өтө эле аз. Анын пикиринде караңгылыкты жакындаткан мындай көрүнүшкө дээрлик баарысынын интернеттин туткунунда калгандыктары себеп. Ушундан улам каарманыбыз өз өрөөндө бир адамдан бир китеп долбоорунун кеңири жайылышына кызыктар. Таасири өтө чоң болот. Анткени мен жон тери менен сездим. Ар кандай кызыктыруучу конкурстар өткөрүлгөндөн кийин кадимкидей китеп окушуп, анан кийин таң калыштуусу ушундай бир жакшы пикирлер айтты. Мен өмүрүмдө биринчи жолу бир китепти окуп аягына чейин чыгардым. Деп аябай сыймыктанган адамдарды уктук да. Анткени учурда элеттеги китепканалар мектептери гана таандык. Бирок ал жайлардан бир кезегидей баш көтөрбөй окуп жаткандарды көрүү кыйын. Ушундан улам алардагы кызматкерлер күзүндө предметтик китептерди таратуу, жайкы каникул алдында аларды чогултуу менен гана алек. Билим очокторундагы дал ушул жагымсыздык бир адамдан бир китеп долбоорунун арыш алышына түрткү болду. Анын чектеринде өлкө боюнча 300дөн ашык айылда атайын акциялар уюштурулуп, көбүн эсе китепканалардын текчелери классикалык жана кыргыз жазуучуларынын чыгармалары менен толукталды. Өз кезегинде ушул демилгенин негиздөөчүлөрү ушуну менен эле чектелип калгылары жок. Эми китепканаларды ачып алдык. Эми кантип окутабыз деген маселе келип чыгып, ага долбоорлорду ойлоп табышат. Алардын бири китеп той. Азыр ресторандардын баарын ээлей баштадык. Ал жака барып кадимкидей китеп тойлор өтүп атат да. Ал жака баягы ашказанда да тойгуза турган, рух казанда да тойгуза турган китеп тойлор. Жакшы долбоор, жакшы жыйынтыгын берип, өткөн жылы Москвада Содружество дебютов деген чоң номинация, быйыл болсо Арменияда самый лучший социальный проект в странах СНГ деген чоң сыйлыкты жеңип алдык. Ал эми аталган долбоордун Нарын районундагы Актыл айында өткөргөн иш-чарасынын аркасында Жекшенбек Мамбетов атындагы орто мектептин китепканасы жалпы баасы 100 000 сомго чамалаган китепти болушту. Мунун 5 000 жергиликтүү эл, 15 000 мугалимдер, 10 000 айылдык кеңештин депутаттары чогултушкан. Ошол эле учурда билимге умтулуунун мындай ыкмасынан демөөрчүлөр да четте калышпады. Кыргыз китеп мамлекеттик ишканасынын жетекчиси Ормушев Талант Жумашевич 20 000 сомдук китептерди өзүнүн атынан бизге салып жиберди. Китепке Кудай буйрса окуучуларыбыз абдан кызыгып башташты. Эми мындан ары дагы жакшы ийгиликтерди күтөбүз балдардан. Негизи бир адамдан бир китеп долбоорунун жайылышы айрыкча мектеп окуучуларынын арасында зор кызыгууларды жаратып, Нарын облусунда билим булагы китеп дүйнөсүнө сүңгүп кирип, ар кандай адабияттар менен жакындашкандар көбөйүүдө. Ошол китептерди окуу менен өзүмө эң мыкты мындай жакшы нерселерди биле алдым деп. Долбоорубуз жакшы иштеп кетсе, Кудай буйрса дагы көп окуйт деген ниеттебиз. Китеп окуган адамдарды көрүп отуруп, биз китеп окуй эле экенибизди түшүнөбүз да. Сөз акырында Теңир Тоо жергесинде 2 жыл ичинде жалпысын билим менен илимге чакырган жогорудагы долбоор бардык айларда жүзөгө ашырылгандыгын белгилейли. Алардын натыйжасында облустагы китепканалар 500 000ге жакын адабияттарга байыды жана мындай аракеттер дале уланууда. Бөлөкбай Шеримбеков, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын району.